Саламатсыңар бы? Биздин сүйүктүү окуучулар. Биздин бүгүнкү сабак Кыргыз Республикасынын экономикалык географиясы 9-чу класстар үчүн. Биздин бүгүнкү сабактын темасы КМШ өлкөлөрү. КМШ чечмелеп алсак, көз карандысыз мамлекеттердин шериктештиги деп чечмеленет. Бул уюм СССРдин курамына кирген мамлекеттердин СССРдин кулашынан кийинки түзүлгөн шериктештиги болуп саналат. СССРдин кулашы 1991 жылы 17 мартта СССР боюнча өткөрүлгөн референдумда 15 республиканы бириктирген СССРдин кризистен улам кулай баштаганын билдиришкен. 1991 жылы 8 декабрда Минск шаарына жакын жердеги Беловеж токоюнда СССРдин курамындагы Россия Федерациясынын, Украинанын, Белоруссия республикаларынын президенттери кол койгон келишимдин негизинде бул шериктештик түзүлгөн. Ал эми КМШ өлкөлөрүнө кайсыл мамлекеттер мүчө болгон десеңер, Кыргызстан, Тажикстан, Өзбекстан, Казакстан, Россия, Украина, Белоруссия, Молдова, Армения, Азербайджан жана Түркменистан республикалары мүчө болгон. Ал эми силер көрүп турган Балтика боюндагы 3 мамлекет Эстония, Латвия жана Литва мурда СССРдин курамында болсо дагы бул уюмга кошулган эмес. КМШ'нын жалпы аянты 20 миллион 370 миң чарчы километр. Евразиянын түндүгүндө жайгашкан, батышынан чыгышты көздөй 9000 километрге, ал эми түндүгүнөн түштүктү көздөй 4200 километрге созулат. КМШ'нын аймагындагы мамлекеттерди алардын жайгашуу ордуна карап биз бөлүктөргө бөлүп алабыз. Биринчи бөлүгү Кавказ артындагы өлкөлөр. Бул Кавказ артындагы өлкөлөргө Армения жана Азербайджан мамлекеттери кирет. Экинчи бөлүгү Чыгыш Европа, Украина, Молдова жана Белоруссия мамлекеттери. Үчүнчүсү Борбордук Азия. Буга Кыргызстан, Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан жана Түркмөнстан мамлекеттери кирет. Ал эми төртүнчү бул КМШ'нын эң көп аянтын ээлеп турган Россия Федерациясы. Картадан дагы жакыныраак, жакшыраак таанышып алалы. Кавказ артындагы өлкөлөр, мына бул жерден көрүп турасыңар, булар Армения жана Азербайджан өлкөлөрү. Ал эми Чыгыш Европага Белоруссия, Украина жана Молдова мамлекеттери. Борбордук Азияга Кыргызстан, Казакстан, Өзбекстан, Түркмөнстан жана Тажикстан мамлекеттери бириктирилген. Ал эми КМШ'нын эң чоң аймагын ээлеп турган Россия бөлүгү. Шериктештиктин негизги максаты мамлекеттердин саясат, экономика, маданият, билим берүү, саламаттыкты сактоо, айлана чөйрөнү коргоо, илим жана маданият, соода жагындагы жана башка чөйрөлөрдөгү тең укуктуу жана өз ара пайдалуу кызматташтыкты өнүктүрүү. Кеңири маалыматтык алмашууга көмөк көрсөтүү, өз ара милдеттемелерди жана аныктамаларды ак ниет жана так сактоо болуп саналат. А биз көрүп турган сүрөт КМШ өлкөлөрүнүн желеги 1996 жылы 19 январда бекитилген. Желектин автору Александр Васильевич Григорьев. Композиция тең укуктуулукту, достукту, биримдикти, тынчтыкты жана туруктуулукту түшүндүрөт. А бул болсо КМШ өлкөлөрүнүн герби. КМШ өлкөлөрүнүн башкы кеңсесинин расмий жайгашкан орду Минск шаарында орун алган. КМШ өлкөлөрүнүн жалпы калкына кайрыла турган болсок, калкынын 50%дан ашык бөлүгүн Россия мамлекети түзөт. Экинчи орунда Украина, үчүнчү орунда Өзбекстан, ал эми төртүнчү орунда Казакстан мамлекеттери калкынын саны боюнча алдыңкы орундарда. Ал эми КМШ өлкөлөрүнүн жалпы аянтына кайрыла турган болсок, аянтынын 80%га жакын бөлүгүн Россия,
2-nji orunda Kazakstan 13% Украина 3% жана ошондой эле Түркмөнстан 2% түзөт. Негизги кеңешүүчү жана координациялык негизги органдары катары мамлекет башчыларынын кеңеши, өкмөт башчыларынын кеңеши, мамлекеттер аралык экономикалык комитет, мамлекеттер аралык экономикалык сот, коргоо министринин кеңеши, тышкы иштер министрлеринин кеңеши, космос боюнча мамлекеттер аралык кеңеш, коопсуздук келишими жана башка коомдук турмуштун чөйрөлөрүн камтыган уставтык органдар уюмдар болуп саналат. Шериктештиктин принциптери. Бул шериктештикке башка дагы каалаган мамлекеттер кошула алат. КМШ өзүнчө бөлүнүп түзүлгөн мамлекет же мамлекеттердин үстүнөн үстөмдүк кылуучу көзөмөлдөгөн орган эмес. Ар түрдүү максаттагы иш-аракеттер мамлекеттер түзгөн келишимде макулдашылган тартипте гана артыкчылык принциптери боюнча ишке ашырылат. Аскердик күчтөр боюнча командалык жана ядролук курал боюнча бирдиктүү көзөмөлдөө сакталат. КМШ өлкөлөрү үчүн маанилүү даталар. 1991 жылы 8 декабрда КМШ мамлекеттеринин кызматташтык уюмун түзүү жөнүндө Минск шаарында Белавер келишими түзүлгөн. Көп өтпөй 13 декабрда Ашхабадта Борбордук Азияда жайгашкан 5 мамлекет Казакстан, Кыргызстан, Тажикстан, Түркмөнстан, Өзбекстан президенттери чогулуп КМШ'га тең укуктуу шартта гана кире тургандыгын билдиришкен. Ушул эле жылы тагыраагы 1991 жылы 21 декабрда 11 мамлекеттин башчыларынын уюмдун шарттарын талкуулоо үчүн Алмата шаарына чогулуп Алмата декларациясы кабыл алынган. Мында шериктештикти түзүүнүн максаттары жана принциптери белгиленген. Макулдашуу 1991 жылы 12 декабрда РСФСРдин Жогорку Советинин токтому менен ратификацияланган. Ал эми уставы 1993 жылы 12 апрелде Россия Федерациясынын Жогорку Советы менен ратификацияланган. 1996 жылы 19 январда желеги кабыл алынган. Мына ушундай тартипте көз карандысыз мамлекеттердин шериктештигине кошулган өлкө башчылары жыл сайын ар бир өлкөдө жолугушууларды өткөрүп турат. Бул ортодо коюлган маселелердин канчалык деңгээлде чечилиши, келечекке пландар жана башка көп максаттуу иштердин аткарылышын сүйлөшүү максатында ушундай жолугушууларды уюштурат. Мындай жолугушуулар жыл сайын ар бир мамлекетте өткөрүлүп турат. Кыргызстан бул уюмга 1991 жылы 11 декабрда мүчө болгон, 1992 жылы 2008 жылы жана 2016 жылы КМШ өлкөлөрүнүн жолугушуусу Кыргызстанда өткөн. Келгиле. Баардыгыбыз КМШ өлкөлөрү жөнүндө кеңири маалымат алдык деп ишенем. Азыр болсо баарыбыз КМШ өлкөлөрү жөнүндө кызыктуу маалыматка көңүл буралы. Азыркы күнгө чейин КМШ өлкөлөрүнүн биринде өлүм жазасы бар. Бул кайсыл өлкө экенин билесизби? Эгерде билбеген болсоңуз, бул Белоруссия мамлекети. Ал эми бул өлкөнүн аймагындагы космодромдон космоско жердин биринчи жасалма спутниги учурулган. Бул кайсыл өлкө деп ойлоп жатсаңыз, анда Казакстан Республикасынан. Ал эми бул өлкөдө шахмат оюну базистик окуу планына киргизилип, милдеттүү түрдө окутулат. Бул кайсыл өлкө? Армения. Баарыңыздарды туура жооп берди деп ишенем. Анан кийин бул мамлекет дүйнөгө өзүнүн эң чоң флагштогу менен белгилүү. Анын бийиктиги 165 метрди түзөт. Бул мамлекет Тажикстан. Сиздер ишенбейсиздер, бирок чындыгында эле бул өлкөнүн гимни болгону 6 гана саптан турат. Бул кайсыл өлкө деп ойлоп жатсаңыздар, анда бул Украина. Сууга, светке, газга жана башка коммуналдык кызматтарга кайсыл мамлекеттин жарандары акча төлөшпөйт. Түркмөнстан мамлекетинин жарандары
мындай кызматтардан бошотулган экен. Ал эми планетанын эң суук жери деп аталган жерде калк колтурукташкан өлкөнү айтып бериңиздер. Бул Россия Федерациясы. Ал эми бул өлкөдө жайгашкан жаңгак токойнун аянты Нью-Йорктун 340 паркынын аянтына барабар экен. Ал кайсыл өлкө деп ойлоп жатсаңыздар, биздин күнөстүү сүйүктүү мекенибиз Кыргызстан. Ал эми шектештиктин курамында кирген кайсыл өлкөдө дүйнөдө биринчи жолу заманбап жаңы нефт скважинасы курулуп, ошондой эле деңизде нефт өндүрүлө баштаган. Ойлонуп жатсаңыздар, анда бул Азербайжан. Бул анчалык деле чоң эмес мамлекет. Бирок грек жаңгагын өндүрүү боюнча дүйнөдө 7-чи орунда турат. Бул кайсыл мамлекет деп жатсаңыз, анда бул Молдова. Ал эми эң кызыгы, бул өлкө бардык чектешкен мамлекеттери стан мүчөсү менен аяктаган дүйнөдөгү жалгыз мамлекет экен. А бул болсо Өзбекстан мамлекети. Келиңиздер балдар, азыр биз КМШ өлкөлөрүнө улай эле Россия Федерациясын темабызга камтыйбыз. Анда эмесе Россия Федерациясы. Россия Федерациясына саякатка чыгып келели баарыбыз. Россия 16 мамлекет менен чектешип турган дүйнөдөгү эң чоң өлкө болуп саналат. Толук аталышы Россия Федерациясы. Башкаруу формасы Федерациялык Республика. Борбору Москва шаары. Аянты 17,1 миллион километр квадрат. Калкы 144,5 миллион адам. Калктын жыштыгы 1 чарчы километр жерге 8 адам туура келет. Официалдуу тили орус тили болуп саналат. Акча бирдиги рубль, эл аралык телефон коду 007. Калктын орточо жыштыгы 66 жаш болуп эсептелинет. Россия Федерациясынын аймагын Урал тоолору менен Кумаманыч ойдуңу Европа жана Азия дүйнө бөлүктөрүнө бөлүп турат. Аймагы батыштан чыгышка карай 10,000 километрге, түндүктөн түштүктү көздөй 4,000 километрге созулат. Россиянын 70%дан ашык аймагын ойдуңдар менен түздүктөр ээлейт. Аянты боюнча дүйнөдөгү эң чоң өлкө болуп саналат. Жер кургактыгынын аянтынын жалпы 9/1 бөлүгү Россия Федерациясынын аймагына тиешелүү. Башкача айтканда, аянты жагынан 2-чи орунду ээлеген Канададан болжол менен 2 эсе чоңдук кылат. 88 бирдей субъекттерден, анын ичинен 20 автономиялуу республикага, 7 край, 48 облус, 1 автономиялуу облус, 9 округ, 2 федерациялык маанидеги шаарга бөлүнөт. Атрибуттарына кайла кетсек, Россиянын желеги 1993 жылы 11 декабрда кабыл алынган. Ал эми герби болсо 1993 жылы 30 ноябрда бекитилген. Кен байлыктарына негизинен жалпы түрүнөн ар түрдүү кен байлыктар өндүрүлөт. Россияда минералдык отундун бардык түрү кездешет. Нефть, газ, апатит, калий тузу, фосфорит, түстүү, сейрек кездешүүчү жана баалуу металдар, алмаз жана башка
кендер казылып алынат. Экономикасына айрыла турган болсок, Россия экономикасы өтмө, чарбасы рыноктун негизинде өнүгүп жаткан өлкө болуп саналат. Ичкидин продукциясынын көлөмү боюнча дүйнөдө 6-нчы орунда турат. Ал эми ичкидин продукциясынын көлөмүн киши башына бөлүштүргөндө 15,1 миллиард доллардан туура келет. Экономикасынын эң башкы тармактары болуп, нефть жана газ өнөр жайлары саналат. Ал эми сыртка, тагыраак экспортко нефть, нефть продукциялары, жаратылыш газы, металдар, химикаттар, тактай материалдары, машина жана анын жабдууларын чыгарып турат. Ал эми ички сууларынан Россия дүйнөдөгү суу менен толук камсыз болгон өлкөлөрдүн бири. Таза суунун запасы боюнча дүйнөдөгү эң алдыңкы орунда. Жалпы аянтынын 12,4% суу ээлеп жатат. Россиянын аймагында жалпы 120 миңден ашык дарыялар бар. 2 миллионго жакын тузсуз жана туздуу көлдөр кездешет. Россия Федерациясынын аймагында дүйнөдөгү эң терең көл деп саналган Байкал көлү жайгашкан. Эсиңиздерге сала кетсек, Байкал көлүнүн тереңдиги 1620 метрди түзөт. Климатына кайрылып кете турган болсок, январдын орточо температурасы Европа бөлүгүнүн батышында жана Кавказ өрөөндөрүндө 0 градустан минус 5 градус Цельсийге жетет. Якутияда минус 50 градус Цельсийге чейин көтөрүлөт. Ал эми июлдун орточо температурасы Сибирдин түндүгүндөгү деңиз бойлорунда минус 1 градус Цельсий болсо, Каспий бою ойдуңунда 26 градус Цельсийге чейин жетет. Россия Федерациясынын аймагынын көп бөлүгү мелүүн алкакта жатат. Түндүк океандын аралдары жана материктин түндүк четтери Арктика жана Субарктика зонасында, ал эми Кавказдын жана Кара деңиз бою субтропика алкактарында жатат. Айыл чарбасында жашылча жемиштин түрлөрү айдалат. Дан эгиндеринен буудай, арпа, жүгөрү, сулуу, кара буудай, таруу, кара күрүч, күрүч, кант кызылчасы, күн карама, картошка, буурчак жана башка жашылчанын түрлөрү айдалат. Ал эми малдан өндүрүлгөн продукция өлкөнүн ички керектөөсүнүн 70% камсыздай алат. Үй куштары багылат, деңиз жана дарыя балыкчылыгы жакшы өнүккөн. Мынакей балдар, биз бүгүнкү сабактан КМШ өлкөлөрү, анын курамына кирген мамлекеттер жана Россия Федерациясы жөнүндө эң жакшы маалыматтарды ала алдык. Эми үйгө тапшырмага баардыгыбыз КМШ өлкөлөрүнүн жана Россия мамлекетинин ири шаарларын, кен байлыктарын контур картага түшүрөбүз. Андан кийин Россия мамлекетинин визиттик карточкасын түзөбүз. Билим гана адамды эркин жана бийик кылат. Андыктан бардык менин сүйүктүү окуучуларымды талыкпай билим алууга чакырамын. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Бардыгыңыздарга жагымдуу маанай каалоо менен бүгүнкү сабакты жыйынтыктайбыз. Келерки телесабактарыбыздан көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.